Бөлүмүнө келип, өзүмдүн Айфон телефонумду алдым. Орозо айында уурдатып ийгем, Токтогула Бейшеналиевадан, эме, чөнтөгүмөн уурдатып ийгем. Элдин баары «Албайсың, биз милициялар иштебейт» деген. Ошо милиция кызматкерлерине мен чоң ыраазычылык айтат элем. Кыргыз элим, ишенгиле, сыймыктанабыз биздин милиционер балдар менен, кыздар менен. Чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Мына, телефонумду алдым. Март айларында iPhone 7 Plus маршруткадан уурдата бергем. Анан 1-2-3 айдан кийин милиция кызматкерлери мага табып берип атышат. Азыр iPhone 7 Plus ошентип азыр мага берип, анан милиция Бишкек кызматкерлерине чоң рахмат айтам. Саламатсыздарбы, кыргыз элим! Ушул 2 ай мурун ушул коомдук транспорттун ичинен белгисиз адамдар телефонумду уурдап кеткен, iPhone 8 Plus. Ушул жалпы ушул Бишкек милиция кызматкерлерине чоң ыраазычылык билдирем. Мындайча айтканда, күтпөгөм чынында телефон табылат деп, арыз да жазбагам. Ошол рахмат ушул балдарга, өздөрү чыгышып, IMEI кодун өздөрү ачышып. Кызымдын телефону болчу, кызымдын аты жөнүн аныктап, «Кызыңыз болобу, телефон сизге таандыкпы?» деп чыгышып, ошол телефонумду кайтарып беришти. Рахмат, рахмат, жигиттер, азаматсыңар, ушундай иштей бергиле. Кыргыз элинде силерге окшогон жигиттер көп болсун. ГУВД, жалпы оперлерге чоң рахмат, жалпы жааматтарына чоң рахмат. Биздин Бишкек шаарында, ошол шаар ичинде менин iPhone 12 телефонумду уурдап кетишкен. 1-2 ай айланбай эле ушул Бишкектин оперлери кайра соткамды кайра кайтарып берип атышат. Мына, 2 ай мурун мен iPhone 6 телефонумду маршруткадан милиция адамдар уурдап алган, кайра табылды. Бишкек шаарынын милиция кызматкерлерине рахмат, терең ыраазычылык билдиребиз.